Сүйүнчү, мекендешибиз Жоломон Шаршембеков финалга чыкты. Мекендешибиз Жоломон Шаршембеков Норвегиянын Осло шаарында өтүп жаткан күрөш боюнча дүйнө чемпиондугунда финалга чыкты. Кыргыз балбаны жарым финалдык беттеште азербайжандык балбан Мурат Мамедовго каршы беттеш өткөрдү. Биринчи бөлүктө атаандашы активдүүлүгүн көрсөткөн үчүн Жоломон Шаршембековго 2 упай берилип, алгачкы 3 мүнөттүк кыргыз балбанынын пайдасына жыйынтыкталды. Ал эми экинчи бөлүктүн башында каршы-башы Мурат Мамедов 2 упай иштеп таап эсепти теңеп кетти. Андан соң Жоломон Шаршембеков атаандаштын артына өтүп эсепти 4-2-ге жеткирди. Ошол бойдон каршы-башка эч мүмкүнчүлүк бербей беттеш 4-2 эсебинде балбанымыздын жеңиши менен аяктады. Муну менен Жоломон Шаршембеков дүйнө чемпиондугунун финалына чыгып, алтын медаль үчүн күрөшүүгө мүмкүнчүлүк алды. Белгилей кетсек, Жоломон Шаршембеков дүйнө чемпиондугундагы алгачкы беттешинде Беларусь өлкөсүнүн балбаны Максим Кажарский менен кескелип 2-0 эсебинде жеңип алган. Ал эми чейрек финалда грузиялык Ираклий Дзимистрашвили менен күч сынашып таза жеңиш менен уткан. Маалымат булагы Супер KG сайты.